бүгүнкү сөйлөө коногум Бактияр Тактагатуулу. Салам алейкум устаз. Алейкум салам. Кош келиптирсиз. Рахмат. Манайыңыз кандай? Жакшы. Урматтуу радио окуучулар, үйдүн көркү аялда деп бекеринен айтылбаса керек. Үйдүн очогун өчүрбөй тутантып турган ааламдагы аялзатка таазим этебиз. Сиздер ааламдагы аялзаттык туруу азыр салкын күндөрдө өтүп атат. Жакшы. Баягы өтө ысык эмес. Мына бүгүнкү 2-3 күндөгү аба ырайы дагы өтө салкын болуп, жакшы болуп атат. Мынакей бүгүнкү насыйкат түз эфирде насыйкат көрсөтүүсүндө Рамазан айында бул аябай кандай гана соопторду көп берүүчү ай деп аталат. Биз дагы илимибизге илим, билимибизге билим кошуу максатында бүгүнкү темабыз биздин дин деп аталат. Айта кетсеңиз, бул дин насыйкат деп аталат да. Диндин максаты эмнеде? Дин деген максаты өзү, биз эгер дин сөзүн өзүнө токтоло турган болсок, дин деп эмнени айтабыз? Дин деп ар бир адамдын ошол ишеними Кудай Таалага болгон анын мыйзамдары, ошол адамдын кандай, мисалы үчүн, үй бүлөсү менен кандай мамиледе болуш керек, Кудай Таалага кандай ал сыйынып ибадат кылыш керек, соода сатыкты кандай кылыш керек, кошуналар менен кандай мамиле кылыш керек. Мунун баардыгы, эгер топ-топ айта турган болсок, ушул эрежелерди камтыган нерсени биз дин дейбиз. Эң биринчиси эле ошол динде бул Кудай Таалага болгон сыйынуу турат да. Андан кийин жана мен айтып өткөн баардык нерсе, ушуну тактап биз айта турган болсок, ушул дин, бул ислам түшүнүгү боюнча айтылган сөз. Бирок дин деп дагы деле, мисалы үчүн, бир адамдын ишеними, бул шариаттык эмес, бул мындай азыркы тапта айта турган бир сөздү айтып койсок деле болот. Мисалы, бир адамдын Кудай Таалага болгон бир өзгөчө ишеними, өзгөчө бир, мисалы үчүн, жашоодо болгон бир жашоо караган бир образы, жашоодо кандай кылып жашашым керек деген, муну деле мындай дин деп айтып койсо болот. Себеби ал бир принциптери бар жашоодо, анын бир ишенген нерселери бар. Ошон үчүн муну дагы дин деп коет. Бирок биз аны чыныгы дин эмес, ал эми мындай, кандай десем, ал өз эсептеген мындай нерсеси деп эсептейбиз да. Бирок ислам дининде жанакы биз айткандай Кудай Таалага ишенип, анын китептерине, анын периштелерине, ошондой эле ошол Кудай Таалага кантип сыйынуу керек, кантип ибадат кылуу керек, кандай соода сатык, кандай мамиле кылыш керек, үй бүлөгө, ошонун баардыгын дин деп атайт да. Диндин адамдын жашоодогу орду кандай? Жашоодогу биз, мисалы үчүн, ошо Кудай Алла Тааланын Куран аяттарына токтоло турган болсок, мисалы үчүн, Алла Таала Курани Каримде мындай дейт: «Вама халактул джинна валь инса илля лиабудун». Мен ошол адамдар менен жиндерди бир гана мага ибадат кылууга жараттым дейт. Жана ошо окшогон, мисалы үчүн, башка дагы аяттар бар. Силер ойлойсуңар, биз силерди жөн эле бул дүйнөгө жараттык, силер бизге кайтып келбейсиңерби? Жана башка ушундай аяттар Курани Каримде көп. Бул баары эмнени түшүндүрөт? Адам баласы жаратылышы бул сыноо да. Бул чоң сыноо. Бул баягы адамдын өзүнүн каалоосу менен болгон нерсе эмес. Кудай Таала жаратты, демек жараткандан кийин бизди бир сыноого жаратты. Биз эгер ушул сыноодон татыктуу, Кудай Таала сүйгөн амалдарды кылып, Кудай Таала жактырган иштерди кылып өткөн болсок, биз, демек, анын бейшине, анын ыраазычылыгына жетебиз. Ушул биз ибадат деп атабыз. Ошол адамдын Кудай Таалага болгон баягы максаты, бул Кудай Таалага ибадат кылуу. Ибадат кылуу деген бул чоң маанини камтыйт. Бул бир эле намаз окуу эмес, орозо, зекет, ажылык жана башка эмес. Ибадат бул өтө чоң маанини камтыган нерсе. Керек болсо, мисалы үчүн,
жубайлардын бири-бирине болгон мамилесинде, мисалы үчүн, пайгамбарыбыздын кот хадисинде бар. Айтат, сен бир тиштем үзүм келинчи ошо жубайыңа берген ошол үзүм дагы бул садака болуп эсептелет. Бир тууган көчөдө, мисалы үчүн, боордош мусулманды көрүп ага жылмайың, бул садака. Соп көчөдө бир баратканда ыңгайсыздыкты жараткан жыгач, таш жана башка бир жолто болгон нерсени жолдон алып койдуң, бул садака. Бул ушунчалык ушундай динде маанилүү да, ошон үчүн айтабыз, бул ибадат. Сен эгер ошол кылган нерселериңден соп үмүт этсең, Кудай таалынын ыраазычылыгын, сен ошол жөнөкөй нерсе болсо дагы соп аласың. Мисалы, ошо Рамазанда айталы, тамак ичип атканда жетиштүү бир деңгээлде мен ошо тамактанып, ошол тарави навазына жакшылап турайын десе, бул эч каршы болбойт. Ошондо жетиштүү бир ошол тарави намазын жана башка, мисалы үчүн, Куран окуйм дегенде, уктап алайын десе, бул дагы соп. Себеби бул жөн эле убактысын коротпостон бир жакшы бир максатта, жакшы бир ниетте кылып атам дейт. Ошон үчүн ибадаттын мааниси бул өтө чоң. Анан бул жашоодо ошол диндин орду, биз ошо таттыктуу, ошо Кудай Таала ыраазы болгон таттыктуу, ошо сүйгөн жашоодо биз өткөрсөк, ошол биздин максат. Бул анткени сыноо да бир, мисалы үчүн, шайтандын деле жаратылышы сыноо болгондой эле, мисалы үчүн, адамдыкы дагы ошондой да. Адамдын бул эгер адам эгер бул өзү негизинен топурактан жаралганда, шайтан бул оттон жаралган. Бул шайтан адамда эки нерсе бар да, бул топурактык бир касиет бар, ошондой эле Кудай Тааладан берген рух жүзү жанакы нерсе. Бул эгер пенде туура жүргөн болсо, туура ошо Кудай Таалага жаккан амалдарды кылган болсо, бул адамдын даражасы периштеникинен дагы жогору болушу мүмкүн. Себеби периштеде андай бир азгырык бир нерсе жок, нафсы деген сыяктуу бир азгырыкка дуушар болуп атган нерсеси жок да. Шайтан болсо анын жаратылышы, ал өзү баягы адамзатты мындай азгырып туруш үчүн жаратылган да. Ошондуктан инсан эгер туура жолдо болгон болсо, бешке Алланын ыраазычылыгына жетет. Ал эми шайтанды ээрчип бара турган болсо, ал барар жери белгилүү да. Ошондуктан дин десе эле адамдар, бизде кээ бир ушундай бир түшүнүк болот, бул бир арткы бир таш доорго баратабыз. Ошончолук эле фанат болуп баратасыңбы деген ушундай сөздөрдү угабыз да. Бул өзү негизи туура эмес. Биз айттык жана сөздүн башында айттык, дин дегенде, мисалы үчүн, биз Кудай Таалага ишенебиз, андан сурайбыз жардамды, ага ибадат кылабыз. Ошол эле учурда кээ бир адамдар бар, алар туу туткан, алар бийик сезген материалдык бир нерселер бар. Ошол эле учурда ал ишенет ошого. Себеби аны деле биз ишеним деп атайбыз да, бирок анын ишенимиз биз туура деп эсептебейбиз да, эми диний мындай көз караштан. Ошондо эле анын башкача дагы бир баалуулуктары бар, бирок ал ислам баалуулуктарына туура келбейт. Анын деле ушул жашоодо болгон бир образы бар, бир жашайт, ал кандай мамиле кылам дейт, мисалы үчүн, бир адамдар менен. Бирок биз аны туура эмесин ошол динге карап анан айтабыз да.
Чоң рахмат устаз, жакшы түшүндүрмө берип кеттиңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин бүгүнкү темага ылайыктуу сурооңуздарды жөнөтсөңүздөр болот. Ал үчүн биздин номер 0705-96-94-41. Ал эми биздин Насыйкат радиосундагы телефон номерлери бар. Ага да кат куржун жөнөтсөңүздөр болот. Ал үчүн биздин номер 0776-90-69-09 номерлерине бүгүнкү биздин болуп жаткан темага өзүңүздөрдүн сурооңуздарды жибериңиздер. Биз болсо устазыбыздан жообун алып беребиз. Устаз, айтсаңыз, ислам дининин келиш тарыхына токтоло кетсеңиз. Мен эгер ошол баягы Курани Каримде биз эгер айта турган болсок, пайгамбарлардын баардык дини бул ислам болгон. Бирок мында бир ислам деген сөзгө биз түшүндүрмө берип кетишибиз керек да. Ислам деген эмне? Мааниси бул Кудай Таалага моюн сунуу дегенди түшүндүрөт да. Анын баардыгы ошо пайгамбарлардын баардыгы, элчилердин баардыгы ошо Кудай Тааланын айткан буйруктарын аткарышкан. Кандай нерсени жеткизсе, жеткизген. Пайгамбарлар дагы ар кандай болгон, мисалы үчүн, кээ бир пайгамбар саналуу, белгилүү бир коомго, белгилүү бир элге, белгилүү бир улутка ушундай болуп келе берген. Бул тарыхты карай турган болсок, мисалы Мухаммад пайгамбарыбыз, акыркы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, ал келгенге чейин Иса пайгамбар, ал дагы белгилүү бир коомго түшкөн. Ал эми биздин пайгамбар бул баардык үммөткө, баардык элге, баардык ушул акыр кыямат болгонго чейинки боло турган, келе турган элдерге бул түшкөн да. Ошон үчүн бул эң акыркы дин ушул ислам дини болуп эсептелет. Ошондуктан биз ал ошого чакырабыз да бул динге. Мурунку пайгамбарларда, мисалы үчүн Торат, Забур, Инжилде деле ошол акыркы пайгамбардын келиши, мисалы үчүн ошол Инжилде айтылган да, акыркы пайгамбар келет, менден кийин ошону ээрчигиле деп. Ошондуктан тарыхы, эгер биз ошол Мухаммад пайгамбарыбызды айта турган болсок, мына азыр 1400 канча жыл болуп атпайбы, ошол жылдан мурун ислам дини ошол Мекке шаарында ошол аркылуу мындай келип атат да, пайгамбарыбызга баягы аян түшүп, пайгамбарыбызды ошол 40 жашында пайгамбарлык мындай белгилер келип, пайгамбар болосуң, ошону жеткизесиң элиңе деген нерселер, буйруктар келе баштаганда, аны ошол ислам динин пайгамбарыбыз ошол 23 жылда кандай гана ошо Кудай Тааладан өкүмдөр болбосун, муну толук баардыгын бизге жеткизип келди да. Албетте башында ошол ислам дини келгенде ошол Мухаммад пайгамбарыбызга оор болгон маселе, эң биринчиси ошол Меккеде көп адамдар кандай көп кудайлуулук, ширк, бутпарастарга болгон сыйынуу ал убакта өтө күч эле да. Ошол жерде адамдардын бири бирине болгон мамилеси, ошо Кудай Таалага болгон сыйынууда өтө бурмаланып бузулуп кеткен. Ага чейин мисалы үчүн ошо пайгамбарлардын келишинин дагы бир биринин артынан бири келиши бул жерде ошол кээде коомчулукта мындай башка жака бурулуп кетет экен да. Пайгамбарыбыз мисалы үчүн каалагандай эмес, пайгамбарлар ал каалабагандай туура эмес иштер дагы болушу мүмкүн. Мисалы үчүн ошо Нух пайгамбар 950 жыл анын чакырыгы, ошондой эле ошол Ибрахим пайгамбардын дагы чакырыгын мисалы ушу Курандан окусак болот. Ал кандай мисалы үчүн ошол динди жеткизүүдө кандай иш аракеттерди кылган, кандай сыноолорго кабылган, ошондой эле мисалы үчүн Иса пайгамбар, мунун баардыгы ошо Кудай Тааланын динин жеткизүүдөгү болгон алардын бизге көрсөткөн мындай тарыхы, мындай жол жобосу да. Ал эми ошол исламдын келиши жанакы 1400 жылдан ашты,
азыркыга чейин эгер биз статистиканы ала турган болсок дүйнөдө эң көп кабыл алынган диндер ислам дини болуп эсептелинет. Айрымдар динди ишеним катары гана кабыл алып, ага көп маани беришпейт экен да, ошо динди кандай кылып карманышыбыз керек? Ошол да, мына мисалы үчүн дин дегенде бул бир гана ишеним эмес, ошонун артынан бир кыймыл аракет, ошонун артынан бир бизден болгон бир аракетти талап кылат. Мисалы үчүн биз жөн эле Кудай Таалага ишенем деп койбостон, келим менен айтып, биз мисалы үчүн мусулман болгондон кийин биз мусулман адам кандай болуш керек? Мисалы үчүн эгер Кудай Таала чакырып аткан болсо, беш убакыт намазды оку десе, орозо тут десе, биз жөн эле айтып коюп, бирок ошол нерселерди кылбасак, бизди ким айтат? Аны ошон сен мусулмансың деп, сен айыл көрүнүш керек да, бир белги болуш керек да. Далил болуш керек. Ошондуктан бул маанилүү. Кээ бир адамдар деле таң калат. Мисалы үчүн башка диндин өкүлдөрү таң калышы мүмкүн. Мен мусулманмын деп, бирок ал айтат, сен мындай атың эле мусулман болбосо, бирок затыңда бир эч нерсени көрбөй турам. Сен баягы балким мына орозо болуп калды, кана орозо кармап атканың? Же болбосо жанакында адеп акылак жок боло турган болсо сөгүрүм сагынып, бул дагы кандай бир деңгээлде биздин ошол динге болгон мындай кандай десем кайдыгер болгон мамилебиз да. Бул бир гана ишеним эмес, бул бизден иш жүзүндө талап кылган нерселер дагы бар, ошону биз кылышыбыз керек. Биз ошондо толук анан мусулман болобуз. Азыр айтып кетпейсизби орозо депчи? Мынакей кээ бир жөрөлгөлөрдө орозо кармоо, мисалы үчүн бир жерде 10 киши орозо кармап жатса, 11-си болуп эл кармап атат, ал үчүн эл үчүн кармап коеюн дегендер да жок эмес. Ал эмес намазды дагы эл үчүн көргөндөр бар, көрүп эл көрсүн үчүн да окугандар бар. Аларга кандай дээр элеңиз? Бул маселеде ар бир адам ошол дин тутууда ар бир адам өзүнүн баягы чын дили менен көңүлү менен ыкласы менен аткара турган нерсе да. Кандай гана баягы чоң кичине нерсе болбосун да, ошол намаз болобу, орозо болобу, бул чын ыкластуу Алла Таалага гана кыла турган, кылына турган ибадаттар да. Бирөө көрсүн, бирөө окусун деген нерсе бул нерселерде өтпөйт да. Ошондуктан ниетти түздөшүбүз керек. Ошол ыхлас коюшубуз керек. Мен ушул ибадатты бир гана Алланын ыраазычылыгын, мен бул мисалы үчүн ошол парз, ар бир мусулманга парз экен, мен Кудай Таалагынын алдында ушул парзды аткарайын, мен жооп беремин деген бир жоопкерчилик сезим болуш керек. Анан элдин баардыгы же болбосо коллектив кармап аттыр, мен дагы ошолор менен чогуу кармап алдым десе, ошондуктан мен ошол чакырат, ошол ниетиңерди келиңиздер, ниетибизди эгер ошондой боло турган болсо оңдойлу, дароо оңдойлу. Менин ошо ниетим ошол парзымды аткарамын, Кудай Таалагынын ыраазычылыгына жетейин деп атам, ошону кылайын деп атам деп койсок ошондо толук болот да. Бул бир эле орозо эмес, ошол зекет, ажылык мисалы үчүн, намаз баардыгына кирет да. Мисалы үчүн бирөө, эч ким ойлобош керек, мен ажылыкка барганда бирөө мени ажылыкка барып келиптир же болбосо ошондо бир абройлуу болоюн деп атыптыр деген ниет эмес. Сенин Кудай Таала берди мүмкүнчүлүк, ошону аткар, ошол максатта бардың сен. Намаз дагы ошондой, тиги жетекчи мисалы үчүн ал намаз окуйт экен, мен дагы окуйм эмес. Бул ар бир адам ошол өзүнүн ниети менен ыкласты коюп эмелеш керек да, оңдош керек, ошондо Кудай Таала кабыл кылып сообун жазат. Ошол сооп деп калдык, ошо эл көрсүн үчүн кылгандарга сооп жазылабы?
толук болбосо да жок жазылбайт мындайларга сооп жазылбайт эгер ал өзү аткарган болсо Кудай тааланын алдында баягы парзын милдетин аткарды деген нерсе болот аткарды деген гана аткарды деген сооп берилбейт ал эми айрым замандаштарыбыз ислам дини менен кыргыз салтын карама каршы тутуп келет эмеспи буга пикириңиз кандай мен баягы бир кээде улут маселесин дагы ушундай койгонго аракет кылышат бирок мен учурдан пайдаланып айткым келет дин маселеси бул улут эч карабайт баардык мисалы үчүн ушу ислам дини эгер карай турган болсок тиги ошо Малайзия Индонезия океания деп коебузбу ошол жактардан башлап деги эле адамдар жашаган жакта ким кандай исламды кабыл албасын алар бирдей түшүнүктө кабыл алат мисалы үчүн ал жоолук маселеси болсун намаз маселеси орозо бул жерде эч тартыш жок ошол сыяктуу дагы ар бир коомдун өзүнүн салты бар ошонун баардыгы бул дин маселесине караш керек канчалык деңгээлде ал ошого шайкеш келет шайкеш келген жердин баардыгын дин аны колдойт толук колдойт шайкеш келгендин баардыгын бирок кээ бир жерлерде болушу мүмкүн динге аябай каршы келген туура эмес келген жерлер бар ошол жерде биз ошону карап андан кийин баягы динге каршы келе турган болсо жок ал нерсе келе албайт кечирип коюңуздар бул адатты бул каада салтты мен кабыл албаймын себеби менин ишеним менин ошо диним ага жол бербейт деген мындай бир принципиалдуу бир маселелер бар да ошон үчүн ошолорго бектириш керек бул жакта эч кандай бир мажбурлоо деген болбошу керек да ошол мейли ал сарт сал сана болсо дагы мына ошол үчүн экөөнү салтты менен динди экөөнү бирдей алып жүрүш керекпи же кайсынысын жогору алып жүрүш керек эгер шайкеш келе турган болсо боло берет алып жүрсө экөөнү чогуу бирок каршы келе турган болсо сөзсүз түрдө бул дин жогору турат баарынан дин жогору дин жогору турат рахмат бизден ватсаптан да суроо келген экен кыргыз жоолук салынган эмес атасы барда сакал койбойт өлгөн жерде мал соют деген түшүнүктөр бар деген туура бул жерде ошо айтып келишет ушундай бир салттар бар бирок биз ошо айтып атабыз мына диндин эми баягы чакырыгы анын үндөгөнү ошол эле сакалга мисалы үчүн айта турган болсок сакал баласы атасы койбой туруп баласы кантип коюп алат деген сөздөр айтышат эми бул сакал табигый нерсе экен да эгер баласы ошону бир мода деп кое турган болсо аны эч ким эчтеке дебейт болчу да мисалы ооба аны айтмак бул балам моданы бир карманы бул дин болгондуктан мындай көп сөз сындар айтылат да ошондуктан бул динде эгер ал чыгып аткан болсо сакалы атасы койбосо балким ал атасынын койбогонунун кандай бир себептери болушу мүмкүн бул баласынын сакал коюп алганы ал атасына сыйлабагандык деп эсептелинбейт бул табигаттан бул табигый нерсе ошон үчүн ал баардык диндерде эле болгон бул мисалы үчүн ал нерсени тыйып кое албайт мисалы үчүн кырып коюшу мүмкүн бирок аны токтото албайт да ошон үчүн аны койгондо деле динде аны ошол иреттеп таза кармап ошол көңүл буруп аны коюш керек анда эч маселе жок анан жоолук маселеси туурасында жоолук маселеси ошол көп айтылат бул деле ошо сакалга сымал бул динде ошол дин ошол чакырат да силер уяттуу жериңерди жапкыла ошо жүзүң менен колуңардан башка жери ачык болсун мына ошол биз айтып атабыз ушу ислам дини кабыл алынган ошо Малайзия Индонезия ошол эле Африка ошол эле Кытай
Кытайда да толтура миллиондогон мусулмандар бар да. Башка улуттар бар. Мисалы үчүн ошо Кавказды да айталы, эт Европадагы мисалы үчүн Балкан өлкөлөрүн айталы, ошо исламды кабыл алган. Бул жерде ошол эле жол. Бул жакта эч ким эметкен жок. Баягы жоо экен биздин салтка каршы экен дегенчи, биздин улутка каршы. Диндин талап экен болот. Анан мындай да кээде ошол коомчулукта башкача түшүнөт да, ошол ушул кийим маселесинде ошол эже карындаштарга болгон баягы кээ бир адамдардын түшүнүгү башкача ойлонот экен. Ошол жолуксаңыз эле бул бир кандай десем бир агым, бир агымга түшүп калдыбы же бир мындай ою катуу бир арткы бир доорлорго кеттиби деген. Бирок бул мындай болбош керек да, анчалык мындай биздин эл буга бир толеранттуу бир сабырдуу көз менен караш керек да. Башка кийимдерге болгон адамдарда андай бир түшүнүк жок, мындай реакция да жок. Бирок ошол узун кийинип жолук салан турган болсо мындай туура эмес кээ бир эсептеген көз караштарда болгон адамдар бар да. Ошондуктан биз сабырдуу болууга чакырабыз да мындай адамдарды. А бирок илгери апаларыбыздын 90% десек туура болобу, баары эле жолук салышкан го. А эмнеге жолук салынган эмес? Силер каяктагы эле бир арабтардын улутун алып келип алдыңар? Жок, эми айтып атпайбыз, ошол дин маселесинде мына турат, Куран турат, пайгамбарыбыздын хадистери турат. Келиңиздер ошону изилдеп анан айтыңыздар, анын чакырыктары кандай болгон. Бул жерде ал бир эле мисалы үчүн арабтарга боло турган болсо, анда ал жолукту малайзиялык аялдар салынбайт эле, африканын аялдары салынбайт эле, Кавказдын аялдары мисалы үчүн, ошо Кытайдагы мисалы үчүн кытайлдар, дунгандар мисалы үчүн, уйгур, башка жанагы мисалы үчүн өзбек, тажик болгон, аларда да кандай нерсе болбойт эле. Демек жок, бул эч кандай бир негизсиз болгон сөз да. Ал эми өлгөн жерде мал сөйөт деген түшүнүктөр бар дегенге буга кандай дейсиз? Эми бизде ошондой, кээде бир коомдо бир кандай десем бир жүз жылдап калыптанып калган бир салттар бар, каадалар бар. А буга дин кандай көз? Ошону мисалы үчүн коомчулукта бир оңдош түздөш үчүн бир көп убакыт керек. Динде эч качан айткан эмес, ошол баягы өлүк чыгып аткан жерде мал жан союлсун деген. Мисалы үчүн элестетсеңер, мындай эле эместетели бир жерде бир аза күтүү болуп атат. Бир адам бул дүйнө менен кош айтышты, адамдар келип бул жерде бир мусыйбат деп коет, мындай кайгыруу болуп атат да. Биз ошол жерде келип бир шаан шөкөт өткөзгөнүбүз канчалык бизге мындай ыңгайлуу. Ошон үчүн бизде ушу динде айтпайт, аны үндөбөйт дагы. Биздин ошол имамдар ошол кайсы жерде болбосун барып айтат да, чакырат: тууганым, бул биздин дин ал нерсеге үндөбөйт. Эгер кандай бир сооп кайрымдуулук кыла турган болсоң, мисалы үчүн 3 күндөн кийин эгер кылам дей турган болсоң да, болсо болот. Анан мисалы үчүн ошол үйдө, өлүк чыгып аткан үйдө жанакындайга динибиз уруксат бербейт мал союлуп жанакындай. Эгер алыстан келген бир туугандар болушу мүмкүн, кудалары жана башка, буларга ошол туугандары, кошуналары сый урматын көрсөтүшү керек да ошолор. Анан пайгамбарыбыздын айткан хадиси бар, ошол асрио жаназа дейт, ошол жаназаны тездеткиле деген мааниси бар. Тездеткиле дегендин мааниси эмне? Адам жаны үзүлгөндөн кийин силер тезирээк анын камын көргүлө, тезирээк жуугула,
тезрек эминде кепинин даярдагыла, тезрек барып жайын даярдагыла. Бул аныга болгон баягы андан тез кутулуунун нерсеси эмес. Бул сыйурмат ага. Бул анын баягы эзилип, ошо денеси бузулуп кетпесин. Тезрек баягы шариатка ылайык, динге ылайык абалда кетсин. Мисалы үчүн кээ бирде кээ бир коомчулукта кээ бир жерлерде ошондой кармап алышат. Үч күн жана канча мисалы. Бирок Кудайга шүгүр бул азайып баратат биздин элде. Албетте мунун көп ошо коомчулуктун ушу туура диндин негизинде коюлуу, узаталы деген аракеттердин артынан болуп атат да. Бирок жанакынтип кечке кармап алгандар бар. Биз мисалы үчүн айтабыз да, мисалы үчүн аны биз күткөндө кээ бир айтат, анын баягы баласы келсин, кызы келсин жана башкасы келсин көрсүн дейт. Аны көргөндө эмне өзгөрөт? Аны көргөзгөндө баягы тирилеби? Ошондуктан келиңиздер, бара турган жерге биз узата берели өзүнүн баягы убактысында. Ошондуктан бул дагы бизде тез эле баягы бир боло турган нерсе эмес өзгөр, бирок буюрса жакшы кадамдар, жакшы аракеттер бар коомчулугубузда. Жакшы, рахмат. Мынакей убакыттын өтүшү менен динди тутунууда өзгөрүүлөр пайда болушу мүмкүнбү? Мисалы үчүн айрым талаптар оор болуп, же айрым талаптар наоборот жеңил болуп. Бул нерсе болбойт. Себеби Кудай Таала өзү негизи кайсы нерсеге буйрубасын, кайсы нерседен тыйбасын аны өзү билет. Ал өзүнүн даанышмандыгын билет. Бул ошол нерсени пенде кыла алат. Анын күчү жетет, эрки жетет. Мисалы үчүн орозо. Азыр орозо айында турабыз. Кээ бир адамдар ушул орозо орозону кармай элек деген эле мурда мен кыйналып калам. Мен чыдай албайм. Менин оорум ооруп кетет. Деген бир коркунуч бар. Ал баштай элек орозону кармай элек. Ошон үчүн келиңиз бир тууган, баштаңыз орозону ошо чын ыклас дилиңизди коюп, ошондо анан кийин көрөсүз да. Мисалы үчүн намаз эртең менен ошол багымдатка туруу, бул пенде кыла турган эле нерсе. Бирок ошол бизде мисалы үчүн кээде кемчилик болушу мүмкүн да. Бирок Кудай Таала ошол парз буйруганда мисалы үчүн асмандан бир жылдызды алып кел, же болбосо бир кудурети келбеген, күчү келбеген нерсени эч буйруган жок. Ошол эле мисалы үчүн ажылык. Ажылык бул парз. Ооба, ошол беш парздын бири. Бирок кимге парз? Бул акчасы бар бай адамга парз. Ал барыш керек. Мүмкүнчүлүгү. Зекет мисалы үчүн. Зекет кимге парз? Туура, бул беш парздын бири. Бирок баардык эле адамга эмес да. Ал бай адамга парз. Ошондуктан бул жерде Кудай Тааланын буйруктарында, анын тыйган нерселеринде эч кандай мындай адилетсиздик жок. Баардык адилеттүүлүк. Ошо динди канча пайызга карманабыз деп ойлойсуз? 100% болбосо керек, бирок кандайдыр бир учурда. Эми мен айта албайм, аны статистика деле аны айтыш кыйын. Себеби бул адамдын динди динсиздигин билүү мындай бир нерсе жок да, мындай аны өлчөп биле турган нерсе жок. Болжолдуу түрдө. Болжолдуу эми биз айтабыз да, Кыргызстанда ошол 90%га жакын мусулманбыз дейбиз. Ошонун ичинен дагы канчасы ошону ошончо канчалык толук кармаганга аракет кылат. Канчалык мындай дили бар, ошону мындай аракети бар. Ошондо ар түрдүү да биздин коомчулукта дагы. Мисалы үчүн кээ бири айткан намазга эле барышы мүмкүн. Жума намазга. Кээ бирөө мисалы үчүн жума эле намаздарга барат. Кээ бирөө беш убакыт намаз. Ошондой бизде коомчулукта ар түрдүү. Кээ бирөө такыр бар барышы мүмкүн. Биз ошо толук мусулман болууга тырышабыз.
түрдө кырдан айткенбиз азыркы турда. Эми бул биздин коомдо көрсөтөт. Биз мисалы үчүн чыксаңыз эле көрөсүз, биздин баягы биздин канчалык элде биз диндүү же динсиз экенибизди көрсөтөт. Рахмат сизге дагы программа экен. Ислам дининен тарбия, адабат, азыктан башка турмушта дагы эмнени алабыз экен? Бул жана биз ушу дин дегенде эле биз ушу намаз окуушубуз керек. Бул жерде ошол Куран Каримде мисалы үчүн болгон стигмата айтылып атпайбы? Сен ошол атага аларга ошо ата энеңе уфтаттарды айтпаган деп, мисалы үчүн ага баягы жин келип сөз айтууда эмес уфтаттарайтпаган. Ошол мисалы үчүн коомчулукта биз ошо саламды айта турган болсок, ошол саламды билген, тааныган адамга дагы, тааныбаган адамга дагы, мисалы үчүн мусулман коомчулугунда сен берген дейт. Бул дагы исламдын тарбиясы, анын баягы адептеринен. Мисалы үчүн ошол улуусу кичүүсүнө берсин дейт, жолдо кетип баратканы берки жолдо отурганга адамга берсин дейт. Мисалы үчүн унаада баратканы берки жер берсин дейт саламды. Ушундай мисалы үчүн көптөп аз топко берсин деген ушундай адат, мындай исламдын дагы мындай талаптары бар да. Бир гана ушундай баягы орозо зекет менен гана чектелбейт, башка да нерселер менен чектелип туруш керек экен. Ал эми менде мындай суроо келди да, кайсы элдин, улуттун же болбосо мамлекеттин дин боюнча үлгү алсак болот? Эми бир мамлекетти айтыш кыйын, бир мамлекетти айтыш кыйын. Себеби бул азыр биздин ааламдашуу жашоосунда ошол дин туттуу же болбосо бир өрнөк боло турган бул пайгамбарыбыз гана болуш керек саллаллаху алейхи ва саллям. Ал эми бир башка бир өлкө, бир мамлекет бизге бир өрнөк боло албайт да. Ар ким ар кайсы өлкөнүн өзүнүн шарты, өзүнүн абалы бар да. Бирок ошолордун арасында, мисалы үчүн элдин арасында ошол толук жашаганга аракет кылган адамдар, бул баардык эле өлкөдө бар, баардык эле мамлекетте бар, ал жок эмес. Бирок мындай белгилүү бир мамлекет жок. Рахмат, түшүнүктүү. Дагы суроо келген экен, атым Замир, мендеги суроо дейт: молдолор Lexus айдап iPhone көтөргөнү туурабы? Модный кийимдерди кийишет, спортивкалар менен жүрүшөт, футбол, бильярд ойношот, намаз ойношот, намаз окугандарга ушул нерсе туурабы деген. Эми бизде мындай да, баягы молдо деген дагы сөзгө бир токтоло кетишибиз керек. Бизде ошол топу кийип сакал койсо эле молдо дейт да. Бирок диндин талабы боюнча молдо деп кимди айтабыз? Бул ошо шарият илимин билген адамды, терең билген адамды биз молдо дейбиз. Анан баардыгын эле биз молдо дей берип турган болсок, анда ал кыйын болуп калат. Ошон үчүн ар ошол жанакы Lexus жана iPhone көтөргөндөр бул шариаттан тыйбайт. Эгер ал өзүнүн адал эмгеги менен тапкан иши боло турган болсо, ага эч кандай мындай чектөө жок. Өзүнүн баягы милдетин аткарып атат, кандай гана болбосун. Анан бул жерде баягы дин десе эле
техникага каршы келет деген да ой келиши мүмкүн. Ошол баягы азыркы заманбап нерселерди колдонуудан, мисалы үчүн ушул телефон жана башка буулга эч кандай тыюу жок. Эң негизгиси бул ошол туура багытта элдин пайдасы үчүн, элдин зыяны үчүн эмес, ушул жаатта иштетсе, ошол маанилүү, ошол талап кылат дин. Демек бул нерсеге чектөө жок. Чектөө жок. Мынакей дин деп калдык. Динде жеке өзүңүзгө эмне бере алды? Ушуга чейин илим алып келдиңиз, сабактарды өтөсүз. Ушул тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Дин бул баягы мен үчүн бул кандай десем, аба сыяктуу десем жалынышпаймын. Кудай Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтышыбыз керек. Бул Кудай Тааланын гана болгон пенделерине болгон бул ыроолосу, берген жолу. Бул бир адам динде жүрүүсү анын кыйындыгынан, анын баягы окумуштуулугунан, анын мындай жетишкендигин эмес. Бул Кудай Тааланын болгон ырайымы, ошол жолго берген жолго салганы ошол эң мээрими да. Бул Кудай Тааланын мээрими болбосо эч ким ага эмете албайт. Эгер бир адам Кудай сактасын ошол туура жолдон адаштырган болсо эч ким сала албайт аны кайра. Ошон үчүн дин мен үчүн бул эң маанилүү аба сыяктуу. Менин жашоомо дагы мындай кандай десем айткандай кандай мисалы үчүн ибадат кылышым керек Кудай Таалага, туугандар менен кандай мамиледе болушум керек, ата энем, ошол досторум дегиле ошо коомчулукта мен кантип алып жүрүшүм керек өзүмдү. Ошонун баардыгын мен аны баягы мактанбашым керек, бирок ошону мен кылганга аракет кыламын. Көрсөткөнгө. Ошол нерсенин баардыгын карманасызбы? Мен ошол баягы колумдан келген нерсенин баардыгын карманганга аракет кыламын. Мынакей. Илгери дин бар беле? Илгерки атам замана келе жаткан кыргыздарда. Эми бул бизде бир маселе болуп атпайбы? Ушу тарых айта турган болсок, маселе жазылган бир жалпы ошо кыргыз туурасында тарыхты мен көрө элек мен. Бизде ушундай болот да, баардыгы бул ооз эки санжыра ооздон оозго айтылган тарых болуп атат. А бизде азыр баягы кээ бир окумуштуулар айтып атпайбы, ошо Кытайдын тарых ошол жазылыптыр ошо летописьтеринде. Бирок аны канча окумуштуу окуй алат, канчасы эмете алат? Дин маселеси бул бар, кыргыздар аны тутунуп келген, жок эмес. Бирок мисалы үчүн ошо караханиттер доорун айта турган болсок, ал ушул Орто Азияда болгон расмий ошол мамлекеттин дини болгон, ошол ислам дини болгон. Манасты мисалы үчүн айта турган болсок, ошо биздин аталарыбыз манасты айтканда ал жерде көп эле ошо диндин элементтерин кошуп айтканда. Ошо баягы Ихлас сүрөсүн мисалы үчүн айтылган манаста ошондой эле ошол кошуп да. Ошондой эле мисалы үчүн казат деген сөздөр бул ошол динден келген сөздөр да. Биздин маданият мисалы үчүн азыркы учурда биз айта турган болсок, маданиятка тиешелүүчү, илим билимге тиешелүү сөздөрдүн көбү ошол араб тилинен сөздөр. Бул ошо биздин кыргыз эли ислам дини менен жашаган, ошо ислам динин кабыл алынганында эч шек жок. А бул болбосо каяктан келет эле бул сөздөр? Түшүнүктүү. Имамдарга чектөөлөр барбы деген экен. Анткени башка дин өлкөлөрүнө үйлөнүүгө же башка дагы көптөгөн чектөөлөр коюлганы белгилүү. Исламда имамдарга, аалымдарга күнүмдүк турмушта башка мусулмандардан айырмаланган чектөөлөр барбы деген экен. Эми бизде биз баягы Кыргызстан демократия өлкөсүндө жашайт.
дин тутуу эркиндиги толук сакталган. Бул жерде имамдарга мындай кандай десем, мындай шариатты эгер расмий имам болгондон кийин аны баягы адеп ахлак ошо ислам динине татыктуу болгон талаптардай жүрүшү керек. Бул эң негизги шарттардан да, эң негизги талаптардан. Андан башка мисалы үчүн бир чектөөлөр алар үчүн жок да. Рахмат, сонун бир кеңири түшүнүк берип өттүңүз. Устаз, эфирибиз да аягына келип жеттир. Соңку сөздү сизге берели. Калуу тилегиңиз болсо, кеп кеңешиңиз болсо, насихаттарыңыз болсо айтыңыз. Мен ошол учурдан пайдаланып, ошол силердин угармандарга, көрөрмандарга ушул туткан орозлору кабыл болсун демекчимин. Ушул ыйык Рамазан айында кылган ибадаттарды, кайрымдуулуктарды, дубаларды, зикирлерди Алла Таалам кабыл кылып, элибизде тынчтык, амандык, бейпилдик болсун. Ушул биздин каналга, биздин уктурууга да келип, жакшы бир кеп кеңештериңизди, насыхаттарыңызды бергениңизге сизге да терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ушинтип элибизге, жерибизге кызмат кылып жүрө бериңиз. Терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле урматтуу теле көрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн саат убактысы да келип жеткен экен. Мынакей жакында дагы ооз ачуу болот. Баардыгыңыздардын кармагына орозоңуздар, кылган дубаңыздар кабыл болсун. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.